Урматтуу достор, көрүп турганыңыздардай, бул жерде жаңы күнөскана, теплица курулуп атат. Бул жерде канча гектар дейбиз, 1 гектар, 2 гектарга жакын бир жер бар. Көрүп турганыңыз, бул жердеги кадимки эле труба, биз билген трубаларды булар ийишип, 6-8 метрден могундай ак түскө боешот. Атайын ийүүчү машиналар бар. Ал жакта усталар иштеп аткан учуру. Бул ийилген учуру. Ийилгенде дагы ортосунан моундай бышытуу, бекем, шамалдар эме болбос үчүн бышытуучу нерселерди коюп атышкан учуру. Андан сырткары бул жерге дагы кольцо менен, моундай болгон нерселер менен бышырып атат. Көрүп турганыңыздардай, кадимкидей труба көтөрүлөт. Бул жерде Л формасындагы темир сиздерге көрүнүп атабы, көрүнбөй атабы, жакшы билбей атам. Иши кылса, а бул болсо жамгыр суу агып өтүүсү үчүн. Бул болсо трубалар кирет. Могул жерде жаткан трубалар ушу нерселерге кирет экен. Кыскача ошондой кыска бир видео болуп калды.